Москвада давно карантин бүткөн. Бир чын жүрөктөн бир от души кол чаппайсыздар, бүгүнкү тойду баштайлы. Чакырам. Бисмилла деп сөздү баштайын. Ассалому алейкум, ассалому алейкум. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы? Уул үйлөп, кыз алган укмуш каада салтыңай, учугум толуп узарган улуу кыргыз калкымай, толкуп жүрөк кубанткан тоюң сонун, кыргызай, солкуп жүрөк кубанткан салтың сонун, кыргызай. Ассалому алейкум, ала тоолуу кыргыз калкым, ак калпактуу аталарым, ак ичек аксаамай апаларым, айымдар жана мырзалар. Көп элди кучагына баткырган Россиянын борбор шаары, улуу державалуу Москва шаарында бүгүн чоң майрам, чоң салтанат. Бүгүнкү тоюңуздардын күнөөкөрлөрү эмес, себепкерлери билеги күчтүү Манас мырза менен ай чырайлуу Жаңылай кызыбыздын ак никелүү махабат майрамына жалпыңызды чакырабыздар. Катуураак, катуураак, шаңдуураак. Рахмат. Урматтуу айымдар жана мырзалар, достор, жалпы келген саналаштар, баарыңыздар оор келбесе, орундуктардан жеңил желпи кыргыздын салтын улай, тойдун салтын улай Манас мырза менен Жаңылай кызыбызды жар жары менен, Маилова Дамира Шакирова эжелерибиздин жар жары менен Манас Жаңылайды тойканабызга тосуп алалы. Алакандар чабылсын, эки жаш келиндер. Кол чаап биргелешип салабыз. Эки жаш болуптур жар жар, кубанычы бир жолу болуптур жар жар. Болуп келген мейманга той баштайбыз жар жар. Болушунча аянбай таштайбыз, эй, жар жар, таштайбыз, эй, жар жар. Алтын гүл бакча калалуу бол, жар жар. Артыңардан ээрчиген балалуу бол, эй, жар жар, балалуу бол, эй, жар жар. Ак ичек кылгалы турган жүргөн жар, жакшы келин жаманды. Аска берик дайыма гүлдүү болсун, жар жар. Бүгүн жашоо Гүлдүү болсун, эй, жар жар, гүлдүү болсун, эй, жар жар. Көлү көлү саялар бак болгула, жар жар. Көңүлдөрү ийилген Шат болгула, эй, жар жар, шат болгула, эй, жар жар. Азыр көңүл табылбас алыс болгон, жар жар. Ошо менен айылдан алыс болгон, эй, жар жар. Ырыс ынтымак бирге жүргөн, жар жар. Ата энеге башыңды ийип жүргөн, эй, жар жар, ийип жүргөн, эй, жар жар. Ак булуттан себилген кар болгула, жар жар. Дайым ушул жашоодо бар болгула, эй, жар жар, бар болгула, эй, жар жар. Ак булуттан себилген кар болгула, жар жар. Дайым ушул жашоодо бар болгула, эй, жар жар, бар болгула, эй, жар жар. Бар болгула, эй, жар жар, бар болгула, эй, жар жар. Бар болгула, эй, жар жар, бар болгула, эй, жар жар. Смаилова Дамира Шакирова эжекелерибизге бир кол чаап коюңуздар, ай чырайлуу. Рахмат. Өрүк сарылуу Баткендин кыздары, бир кол чаап койсоңуздар болот, бир катуураак. Чоң рахмат. Башкан колуңуздар түбөлүк болсун. Урматтуу азиз меймандар, баарыңыздар эми биз жака жүзүңүздөрдү чакырыңыздар. Колуңуздагы кашык, вилкаларды жай жайына коюп туруңуздар. Себеби мусулманчылыкта, кыргызда жайылган дасторконго амин деп бата кылабыз. Бүгүнкү Манас менен Жаңылай кызыбыздын ак никели тоюну расмий түрдө, официалдуу түрдө ачып алабыз. Андан кийин баарыбыз дасторконго бата кылгандан көз салабыз. Мен, туугандар, бүгүнкү эки жаштын махабат байрамын ачып бериш үчүн, ар бир тойдун сценарийси боюнча, билесиздер, куда кудагыйлар ачат. Эми шартка байланыштуу биздин куда кудагыйларыбыз Кыргызстандан келе албай калды. Антсе дагы атын айтсам, куту сөнөт дейт. Жакшынакай болгон ушул Манас мырзанын эжеси Урмат эжебизди, агасы Майсалбек мырзаны, бир тууган агасы, Жаңылай кызыбыздын эжекеси Парахат кудагый, тагасы Ачыл мырзаны кол чабуу арасынан тойканабыздын төрүнө чакырайын. Бир кол чаап коюңуздар. Куда кудагыйлар деп койсок жарашат. Келиңиздер. Меймандар, мына куда кудагыйлар чыкты. Ар бир ата эне ниет кылат, туугандар. Уулум үйлөсөм экен дейт, кызымы турмушка чыгарсам экен дейт. Ата эненин бактысы уулу бактылуу болгондо, кызы бактылуу болгондо ата эне бактылуу болот, туугандар. Ар бир инсан жакшы ниет менен дасторкон жаят. Бүгүн ушул Манас мырзанын үй бүлөсү сиздерге мактаныш үчүн дасторкон жайган жок. Ушул эки жашка келген коноктордон бир жакшы ак бата алайлы деп дасторкон жайып турган той ээлери бүгүнкү Манас мырза менен Жаңылай кызыбыздын махабат майрамыны жүрөктөн чыккан жакшы алтын сөздөр менен бүгүнкү тойду ачып берсе, мен биринчи сөздү баштайын, туугандар. Ар бир нерсени өзү мусулманчылыкта, кыргызда эркек киши баштаган берекелүү болот дейт, жакшы болот дейт. Мен сөздү баштайын, ушундай жакшынакай болгон Манастын бир тууган агасы Майсалбек мырзадан сөз баштайын. Майсалбек, бир кадам алдыга чыгыңыз. Биринчиден, келин кут болсун, экинчиден, куда кудагый кут болсун, үчүнчүдөн, эң негизги жерин айтайын, эки жаш бактылуу болсун. Бүгүнкү тойдун эң алгачкы каалоо тилеги сизден болсун. Бир кол чаап койбойсуздар, туугандар. Той кут болсун. Келиңиз, Майсалбек. Ассалому алейкум, куда кудагыйлар, куш келипсиздер. Өзүмдүн айылдаштар, акелер, жеңелер, кудалар, баарыңыздар куш келипсиздер дагы бир жолу. Үкем Манас, келинибиз Жаңылай, силер бактылуу болгула, ар дайым кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Балалуу чакалуу болуп, элдин алды болбогула, арты болбогула, ортосу болуп жүрө бергиле. Силерге каалообуз ушул. Кургуну берип коюңуз. Кол чаап коюңуздар. Кургун сөзсүз беребиз. Өзү Москвада подарканын улугу конверттин куругу кургун берген кудайга жагат дейт. Шашпай тур. Рахмат, урматтуу Майсалбек. Меймандар, мен сөздү улайын. Ушундай жакшынакай болгон Жаңылай кызыбыздын эжеси келип отурат. Туугандар, кыз баланы ата эне төрөйт, ак сүтүнү берет, чоңойтот. Чоңойгондон кийин кыз бала башка бирөөгө бүлө болот, туугандар. Ушул куда кудагыйларды бүгүн туура түшүнөсүздөр. Бир четинен сүйүнүп атышат, бир четинен аз да болсо эч кимге билдирбей ичтери атышып турат, туугандар. Себеби Жаңылай кызыбыздын эжеси, төрүбүздүн көркү болгон Пархат кудагыйыбыз келип отурат. Бир кол чаап коесуздар, туугандар. Эжеке, бир кадам алдыга чыгыңыз. Сиздерге күйөө бала кут болсун, куда кудагый кут болсун, эки жаш бактылуу болсун. Жакшы каалоо тилектер эки жашка сизден болсун. Келиңиз. Ассалому алейкум, куда кудагыйлар. Энди баткенчи айтып коеюн, эмне дейм, күйөө балабыз Манас жана кызыбыз Жаңылай, ушу бүгүнкү тойдун күнөөкөрү силерсиңер. Силерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, ишиңерге ийгилик, жок болсо, ай, кечиресиңер, бар болсо көппөй, ата энеңердин жеңилин жерден, оорун колдон алган жакшы жаштардан болгула, бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Дайым эмки жылы бешик тоюңарга катышайлы, кудая найым. Парахат кудагыбыз жакшы каалоо тилек айтты. Баткенчеси деди, туугандар. Жакшы кыз жатка кетпейт дейт. Мына, туугандар, бир кол чаап койсоңуздар болот, эки жаш бактылуу болсун деп жакшы ниет кылып туруп. Меймандар, сөздү улайын, ушул жакшынакай болгон Жаңылай кызыбыздын тагасы Ачыл мырза келип отурат. Ачыл, келиңиз. Тага деген пир болот дейт, туугандар. Бир. Катуураак кол чаап коюңуздарчы. Эки жашка каалоо тилек болсун. Келиңиз, тагасы. Ассалому алейкум, коноктор! Ассалому алейкум, эки жаш! Сиздерге бедейбиз чын ден соолук. Күйөө бала, кызыбыз Жаңылай, силерге ар дайым жакшы жакшы нерселерди каалайбыз да. Ар дайым ушу тынч болгула. Жаңылай кызыбыз, ушул түшкөн жериңдин очогун улай турган мыкты кыз эмес, келин эмес, кыз бол. Биз силерге, короче, көптөгөн жакшылыктар тилейбиз. Ар дайым жүзүңөрдөн күлкү кетпесин, тынч болгула. Кол чаап коюңуздар, меймандар. Ачыл мырза, рахмат. Эң жакшы каалоо тилектер болду. Урматтуу куда кудагыйлар, айтканыңыздарды жаратканым Аллах Таалам кабыл кылган болсун. Меймандар, мен кийинки сөздү улайын бүгүнкү тойдун чыныгы кайнэжеси. Бир кол чаап койбойсуздар, туугандар, бир катуураак. Урматтуу эже, бир кадам алга чыгыңыз. Меймандар, келин кайната кайненесине, кайын журтуна эмне кылганда гана жагат, туугандар? Нол жердеги жеңелерим билет. Азыр эми 21-кылым, азыркы жаштар башкача, азыркы келиндер башкача, туугандар. Мына, урмат жеңемдер билет, союздун адамдары, азыркы келиндер. Урматтуу Жаңылай, сен канткенде жолдошуңа, кайын журтуңа жагасың. Бир гана келин жаңы келин болуп барганда кайната кайненесине, кайын журтуна кызмат кылганда гана жагат, туугандар. Мен кандай кызмат кылышын айта кетейин. Урматтуу Урмат эже, сиздерге Жаңылай келин эмес, кыз болсун. Эртеңден баштап айтасыздар. Эже, бир күлүп койбойсуң, эмне настроение? Күлүш керек да. Бир кол чаап коюңуздар, туугандар. Бүгүн той, туугандар. Бүгүн баарыңыздар жүзүңүздөргө жылмаюу тартуулаңыздар. Күлгөн дагы өзүнчө сүннөт, туугандар. Бүгүн кабакты салбаңыздар, заманбап тилде айтканда, бүгүн катыбаңыздар. Бүгүн мындай чын жүрөктөн эс алып кетиңиздер, себеби бүгүн той, туугандар. Мына 2-3 ай көрдүңүздөр, а карантинде элдердин жүрөгү эмне болуп. Урмат эже, кандай кызмат кылышын айтайын. Эртеңден баштап айтасыз. Эртең менен туруп: «Жаңылай кызыбыз, бизге кара чай дамдап келчи», — десеңиздер, көк чай менен келе турган болсун, эже. Саар менен туруп: «Жаңылай келинибиз, манты жасап келчи», — десеңиздер, оромосу менен келе турган болсун, эже. Эртең менен туруп: «Жаңылай келинибиз, Баткендин күрүчүнөн аш дамдап келчи», — десеңиздер, шакарабы менен келе турган болсун. Бир кол чаап койбойсуздар, туугандар. Жаңылай, эч качан кызматтан тайба, кызматтан качпа, ошондо гана бактылуу болосуң. Сөз Урмат эжемде болсун. Бир кол чаап коюңуздар. Той кут болсун! Саламатсыздарбы, урматтуу ушул келген коноктор и ушул караңгы кечени жарык кылып турган Мукам Манас келинибиз Жаңылай! Силердин өмүрүңөрдө биринчи, акыркы болуп жаткан үйлөнүү кечеңер менен куттуктайм. Силерге кааларым, дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди каалайм. Эмки ушул маалда бешик тоюңарга келелик. Аллахым силерди жаман сөздөн, жаман көздөн сактасын, дайыма бактылуу болгула. Урмат эже, айтканыңыз келсин. Урматтуу азиз меймандар, эми мен жана айткандай, той ээлери жакшы ниет менен дасторкон жайды. Бүгүн эң жакшы адамдар, эң жакшы инсандар келиптир. Эми ушул жайылган дасторконго тойдун башында бир алақан жайып, амин деп бата кылайлы, туугандар. Андан кийин куда кудагайларга уруксат берем, эки жаш куттуктайт. Баарыңыздар алақан жайыңыздар. Урматтуу азиз меймандар, коро коро кой кылыңыздар, койду союп, ушундай жакшынакай той ээлериндей сиздер дагы той кылыңыздар. Бүгүнкү Манас менен Жаңылайдын ак никелүү махабат майрамына кош келипсиздер. Тамагыңыздар таттуу болсун, амин. Туугандар, эми, урмат эже, аппак жолукту камдап келдиңиз. Келген меймандар Жаңылай кызыбыздын жүзүнү көрүүгө ашык болуп турат. Аппак жолукту салыңыздар. Урматтуу той ээлери, куда кудагайлар, куттуктаңыздар. Андан соң Москвада ушундай экен: «Полицияга түшкөндөн көрө сүрөткө түшкөн жакшы», — деп коет экен. Бир сүрөткө чырк этип түштүр, менин жаныма келиңиздер. Кол чабуулар болсун, куда кудагайлар куттуктайт. Шаңдырак, эки жаштын достору, кол чаап турабыз. Эки жаш бактылуу болсун. Жаз урусунай өткөндөй. Жакынам. Эже, Ачыл тага, Фархат кудагы, келиңиздер, урматтуу куда кудагыйлар. Алтындай сөздөр менен, жакшы каалоо тилектер менен, конверттер менен эки жаш куттуктаңыздар. Эми келген меймандардын көзүнчө 100 жылдык эмес, 1000 жылдык ширин ширин майлуу сүттүү куда кудагыйлардын катарын толуктаңыздар деп туруп, кудагый менен кудагыйды, куда менен куданы келген меймандардын көзүнчө бир кучакташтырып, өбүштүрүп, жытташтырып коеюн. Если коронавирус жок болгон болсо, бир кол чаап коюңуздар, туугандар, кол чаап коюңуздар, кол алышып коюңуздар. Аппа! Эми мындай, төртөөңүздөр бир оптук кучакташып коюңуздар, төртөөңүздөр бир кол чаап коюңуздар, меймандар. Ана, рахмат. Ар дайым ушундай кучакташкан, сыйлашкан майлуу сүттүү куда кудагыйлардан болуңуздар. Сиздер бактылуу болсоңуздар, эки жаш бактылуу болот. Эми, меймандар, тоонун көркү арчада, бүгүнкү тоюбуздун көркү тансада дейт. Куда кудагыйларды ортого бийге чакырайын. Ар бир тойдо көрүп жүрөсүздөр. Эки жаш, уруксат, орун алсаңыздар, уруксат, отура бериңиздер. Жайылган дасторконго көз салыңыздар. Урматтуу куда кудагыйлар, Урмат эже, Баракат кудагый, Майсалбек мырза, Ачыл мырза, көч башы кандай болсо, келген меймандар ошондой болот дейт. Майсалбек, бүгүн той, ортолукка бийге чакырайын. Куда кудагыйлар бийлеп атканда келген меймандар анча мынча акча майдалатып алды эле, эмне кылышын менден жакшы билет. Ортого бий, кудалардын бийси. Келген меймандар хотя бы мындай кол чаап, колдоп турасыздар. Кудалар бийси. Кол аса! Хоп! Эй! Шандура, той башталды! Эппале! Ай! Ойной! Тойду бийлейли. Кудагый, кудалар. Бүгүн бийлейли. Кудалар, кудалар. Тойду бийлейли. Кудагый, кудалар. Бүгүн бийлейли. Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Аса! Хоп, хоп, хоп! Эй, эй, эй! Кудагый, кудалар, чындап бийлейли. Кудагый, кудалар, тыңдап бийлейли. Кудагый, кудалар, чындап бийлейли. Кудагый, кудалар, тыңдап бийлейли. Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Опа! Эй! Хоп! Кудагый бийлерин колдоп коелу, бийлегенче колдорун соттоп коелу. Кудагый бийлерин колдоп коелу, бийлегенче колдорун соттоп коелу. Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Уулубуздун тоюнда. Чоң рахмат, куда кудагыйларга рахмат. Чоң бийлеген. Мына бүгүн ушул Манас менен Жаңылай кызыбыздын ак никелүү махабат майрамынын кыскача программасы менен, регламенти менен тааныштырайын. Бүгүнкү тоюңуздардын алып баруучусу, орустар тамада деп коет экен, кыргыздар эрке бала дейт. Бүгүнкү тоюңуздардын эрке баласы, Москва Тамада борборунун жакшынакай бир мүчөсү, мен, аты жөнүм Алмаз Чодонов, алып барам. Бүгүн эрке бала бирөөңүздөргө тийишип сүйлөйт, бирөөңүздөрдү чымчып сүйлөйт. Себеби кыргыз тамашакөк алып келебиз, тамашасыз той болбойт, туугандар. Тойдун көркү тамада деп коет экен. Тойдун көркү тамада эмес. Тойдун көркү мына сиздерден зависит этет. Сиздер канчалык бүгүн позитивдүү, шаамда отурсаңыздар, Манас мырза менен Жаңылай кызыбыздын ак никелүү махабат майрамы ошончолук деңгээлде жакшы, позитивдүү. Туугандар, бүгүн баарыңыздар жүзүңүздөргө жылмаюу тартуулаңыздар. Бүгүн жамаат менен сөзгө чакырабыз. Араңыздарда каалоо, тилек айта турган айымдар, мырзалар болсо, бизге эртерээк келип жазылыңыздар, себеби бүгүн баарыңыздарга микрофон жетет. Бүгүн той ээлеринин атынан белектерге арналган конкурстар болот. Конкурстарга дагы, албетте, даярданыңыздар. Алдыңыздарга түркүн түркүн салаттар коюлду. Бүгүнкү тойдун өзгөчөлүгү — халал той. Туугандар, бир кол чаап койсоңуздар болот. Туугандар, ушундай тойлор көп болсун. Анан бүгүн сиздер үчүн кызмат кылабыз, туугандар, бир 4-5 саат. Бүгүн жакшынакай баарыбыз көңүл ачабыз, эс алабыз, ырдайбыз, ойнойбуз, тойдук маанайда жакшы отуруп кетебиз. Туугандар, керемет кечиңиздер көңүлдүү меймандар. Анан бир нерсени айтайын, туугандар: тамада жигит, эрке бала жигит сүйлөп атканда нары бери баскан токтотолу. Мен нары бери басканга мырзаларга, жигиттерге тиешелүү. Чылым чегелектер сыртка чыгып, антракт учурунда чылым чексеңиздер болот. Антракт учурунда нары бери баса электер басып алсаңыздар болот, бийлейликтер бийлеп алсаңыздар болот, туугандар. Себеби кыргыз эли маданияттуу калып келебиз, маданияттуу кылып бүгүнкү той жакшы. Өзүңдү кызды кылган өмүрлүү болсун кайната. Экөөлөп эркелейбиз өкүл атабыз, эз ата. Өкүл эне дагы анча мынча инсанга буйрубайт, туугандар. Бул да болсо өзүнчө бакыт, туугандар. Мына, туугандар, келиңиздер, мен Нурсултан мырза менен Дилбар өкүл апасына үч суроо берейин. Нурсултан, Манас менен Жаңылай канчанчы өкүл кызыңыз? Экинчи. Экинчисине бир кол чаап коюңуздар, туугандар, жуксун, жуксун деп коелу. Ал эми Дилбар айым экөөңүздөрдө канча уул, канча кыз бар? Үч кызыбыз бар. А, үч кызыңыздар бар, а? О, туугандар, үч кызына бир уул менен бир кыз кошуп отурат. Бир кол чаап коебуз, туугандар. Чоңусунун аты ким кызыңыздардын? Ясмин. Ясмина. Ясминаны келинчегиңиз төрөгөндө бирөө жарымга сүйүнчү бергенсизби? Беребиз дейм, барыбыз бергенсизби? Сүйүнчү бергем. Эми мага дагы сүйүнчү бересиң, анан мен микрофон узатам. Тура бир кыз, бир уулу болуп отурат. Бир кол чаап коюңуздар, туугандар. Сүйүнчү алабыз. Москвада ушундай сөз бар экен го, халтура. Бир кол чаап коюңуздар, туугандар. Рахмат. Буну тамада жигит халтурт этип кетти дебеңиздер. Өкүл ата, өкүл апасынын атынан кийин призге коюп берем. Нурсултан, Дилбар, өкүл уул, өкүл кыз кут болсун. Меймандар, мен сөздү баштайын. Өкүл атасы жакшы белектери менен, жакшы ырдестелери менен, эки жаштын сүйүүнүн символу болгон нике шакеги менен келип отурат. Мындай жакшынакай белектери менен келип отурат. Нурсултан мырзадан эки жашка каалоо тилек болсун, туугандар. Көңүл бурабыз, назар салабыз. Ассалому алейкум, жаамат! Манас, Жаңылай, силерге эмне каалайбыз биз? Чың ден соолук, узун өмүр, ар дайым бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Экөөң тең эки жакты сыйлаган, бирөөң бир жака уул, бирөөң бир жака кыз болуп, жакшы жакшы жаш жубайлар болуп жүрө бергиле. Кол чабуулар болсун, туугандар, кол чабуулар болсун. Рахмат. Меймандар, Нурсултан мырза, рахмат. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы дейт, туугандар. Нурсултандын өмүрлүк жары бүгүндөн баштап эки жаштын өкүл апасы, өкүл энеси Дилбар айымдан дагы эки жашка жакшы каалоо тилектер, ыр дестелер болсун. Келиңиз. Бар, иди сюда. Сиз бир жакшы музыка коюп берип койсоңуз, призде сайып туруп өзүм бийлеп берип койсомчу, баардык кыздар коштоп койсочу. Анан приздерибизди тапшырып койсок, уруксат этсеңиз, а сиз бизге? Сөзсүз, алып келгенден кийин тапшырасыздар да, сөзсүз. Өкүл ата, өкүл апага кол чаап коюңуздар, туугандар. Нурсултан менен Дилбар эки жаштын нике шакегин тапшырат, белектер тапшырат. Сценарий боюнча кол чаап, колдоп туруш керек. Музыка жаңырат. Кошумчалар дагы сөзсүз тапшырабыз. Келиңиздер, музыка жаңырат. Кол чаап турабыз, туугандар. Кайын журту карап тур, мына, кайын журту карап. Манас, бүгүн бойдокчулук менен коштоштуң, укам. Эми турмуштун ысык суугу болот. Өзүңөн көрөйүн, укам. Бир кол чаап коюңуздар, жаштар. Тарс эткенди бар тамаша. Манас, келин бала менен бактылуу бол. Орун алыңыз, уруксат. Урматтуу Нурсултан, Дилбар, рахмат сиздерге да, ыраазычылык. Конкурста өкүл атасы айта кетти, акчалай белегим бар дейт. Ким мыкты бийлеген болсо, конкурста акчалай белек коет, туугандар. Алдыда сиздер үчүн дагы конкурстар бар. Эми алдыңыздарга биринчи сый тамак тартылды, туугандар. Тамагыңыздар таттуу болсун, керемет кечиңиздер көңүлдүү. Мен эми бир жаңдуу ырга кезек берейин, туугандар. Мен алдыңыздарга жакшынакай болгон биздин булбулунду сактадан тапкан бир жакшынакай болгон бир туугандай болгон эжелерим, менин жакшынакай болгон Гулинса Ысмайылова эжем чакайын. Бир керемет чыгарма сиздер үчүн болсун. Бир кол чаап коюңуздар, Гүлсина Ысмайылова.